Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Ушул темир көк кашка кулун сатылат. Баасы жеңил, арзан кулун, кашказы. Акы, бунун породасы кандай экен? Породасы кыргызчыл, таза карабайыр экен. Атасынын Карабайыр, э? 1,65тин үстү экен да. Атасынын бою чоң экен. Чоң экен. Кулун арык экен, э? Кулун арыгыраак. Чөп жок экен. Чөп быйыл өзү жакшы болбоду окшойт, э? Чөп жакшы болбоду да быйыл. Арка жагы бир буту ак, аркаңкы алдыңкы бирден буту ак экен. Кашказы бар экен. Энесине бөлүнгөндөн кийин да анча жүдөй түшүптүр да, э? Жаныбар. Буту, колу таза. Чөп жегенге көнүп калдыбы, колго? Чөп жегенге, колго көнүп калды. Жакшы. Мунун баасын арзан коем дедиң. Канча эми арзаны? Баасы 45 000 коюн. 45 000. Кеми барбы? Кеми бар. 45 000 кеми бар экен, э? Энчеге дегенде. Жаныбар. 45 000 кеми бар экен, туугандар, мына. Башындагы көрсөтөлү. Туяк буттары, көкүрөктөрү, буттары таза. Жебичисине жооп экен, туугандар. Жаныбар. Дареги, туугандар, Аксы району, Кербен шаары. Актан деген жигиттин кулуну, туугандар. Актанга байланышка чыга бересиңер, кимге жаккан болсо.